Урматтуу мекендештерим, 100% адам өзүнө ишениши үчүн Аллах Таалага ишениш керек. Байкасаңыз, достордо жаштыгыңызда досторго ишенгенсиз, досторуңуз таштап кеткен, сынгансыз. Мисалы бирөөгө сүйөм дедиңиз, ал башкасына турмушка чыгып кетти, сынгансыз. Карасаңыз канча жолу сынгансыз да. Матактарга, дүйнө матактарга ишенип сынып калгансыз. Ар дайым жаныңызда, ар дайым дос экендигини, күн сайын өткөн сайын, убакыт өткөн сайын Аллах Тааланын өзү экендигини, чыныгы дос Аллахтын өзү экендигин түшүнүп бара бересиз да. 100% Аллахка ишенсеңиз, 100% өзүңүзгө ишенич пайда болот. Ишиңизде, жумушуңузда, бардык нерседе өзүңүзгө ишенич пайда болот. Качан Аллахка ишенген учуруңузда. Адам бир нерсеге сүйөнүшкө муктаж. Дубалга сүйөнсөң кулайт, дарага сүйөнсөң сөз чирийт, жок болот. Эмнеге сүйөнбөгөн бул дүйнө матактарында бардыгы жок болот. Бир эле Аллах түбөлүктүү. Ошондуктан 100% өзүңө ишеничти аштырыштын сыры, урматтуу мекендешим, бул Аллахка ишенүү. Алымдарды карасак, мисалы үчүн дин олия даражасына жеткен алымдарды карасак, алар эч нерседен корккон эмес. Мага заманыбызда болгон окуялардан бир алымды өтө доомат кылып, башак кылып, сен башкасын андайсың, азгырасың, элди душман жакка чакырасың деп камакка камап коюшат. Эң күчтүү тиштейт, бир жерине тиштесе үзүп ала турган иттерди түрмөгө киргизишет. Баягы алымдын тиштебей эле баягы алым чыгарган заңдарды тазалап жеп турат. Баягы иттерди коюп жиберген учурда алымды тескерисинче тиштештин ордуна коргоп, баягы кирип келген карабалдагы, наряддагы солдаттарга тескерисинче жүгүрөт. Неге бул алымдар Аллахка 100% ишенет? Адам кааласа кааланбаса бир нерсеге таянат, бир нерсеге сыйынат. Лев Толстойдун да баягы чыгармаларында бир нерсеге сөйүнүш тууралуу маселесин өтө сонун кылып жазган го. Адам сөймөсө болбойт бир нерсеге. Адамда көңүлүндө ар дайым бир боштук болот да. Ошол боштукту толдурсам бактылуу болом деп эсептейт өзүнө. Ал макул машина дейт, бирок машинаны жаңы минсе, кошунасы бир башка машина минет. Өзү бир жаңы бир Мерске жетти, Мерси миништи баштады, эми кошунасы 5-7 минип келди. Анан кошунасы келет дагы Мерсти минген кошунасына, кошуна кулук болсун, машинаңыз зор экен деп койсо, болду, ичи күйүп, күйбөгөн жери күл болот. Неге? Себеби аныкы 5-7 имиш да машинасы. Үйдө 2 этаж особняк кылып салат, кошунасы 1 этаж үйдө жашайт. 2 этаж үй салган кошунасы келет да 1 этажга, кошуна үйүңүз сонуп өтүптүр, жакшы болуп калыптыр десе, болду. Ал да бузуп же жаныга 2 этаж үй салышты баштайт. Неге? Кошунасыныкы 2 этаж. Кандай акмакчылык, а? Кошунага карап жашаш, бирөөгө карап жашаш. Эркин адам жок да. Ар дайым бирөөгө өзүңдү салыштырып алган. Мен ушундай болушум керек, же андай болушум керек, же мындай болот. Сен өзүң болуп жаша сен. Өзүң болуп жашайсың качан? Өзүңө 100% ишенген учуруңда. Качан 100% өзүңө ишенесиң? Кудайга ишенгениңде. Адамдар отко сыйынган тарыхта карасак, от эч нерсеге карабай күйгүзүп кете берет деген маселени кылышкандагы отко сыйынышкан. Бирок от дагы өчөт, суу өчүрүп коет. Бая эки жигиттин окуясы бар го. Отко ата-бабаларыбыз дагы сыйынды, келем экөөбүз ушу отту күйгүзөйлү. От ата-бабаларыбыз дагы сыйынды, биз дагы сыйынып келдик ушунча учур. Эгерде от бизди күйгүзбөй, колубузга бир зыян бербесе, анда биз отко сыйына беребиз. Демек, от биздин кадырыбызды билет. Агер күйгүзсө, биз дагы башка динге киребиз дейт. Байгалар ага-инилер от күйгүзүп колун коюшат, албетте күйгүзөт. Отко сыйынып көргөн адамдар. Тоо таштарга сыйынып көргөн, күнгө сыйынып көргөн, күн караса батып кетет. Айга сыйынган, ай караса дагы батып кетет. Бул жашоонун эрежесиндеги нерселерге сыйынып алган адамдар албетте кордукка учурайт. Буга тарыхтын өзү күбө. Акыйкат үчүн, чындык үчүн Аллахтын жолунда, урматтуу мекендешим, ишеничиңди ашырышың керек. Ишенич маселесинде жөнөкөй эле мисалдардан айтып кете турган болсок, чыксаңыз, кошунаңыздын ити чуркап келип атат сизге, тиштеймин деп. Ошол учурда биринчи эмне дейсиз? Кудайым дейсиз да, жардам бер дейсиз. Чынбы? Көрдүңүзбү, биринчи ишенич келип атабы бул жерге? Кимге ишенесиз, ошол маселе козголуп атабы бул жерде? Мына результат сизге, урматтуу мекендешим. Мына результат. Сиз эмне үчүн воскресенье күнү церковко барбайсыз? Мечитке келесиз 5-чи күнү. Себеби сиз ишенесиз Кудайга. Мечитке келсе сурасам берет деп ишенесиз.
Bir нерсеге ишеничиңиз сизди көп нерседен сактап калат. Өзүңүзгө болгон ишеничти ашырат. Ошондо экен ишениңиз. Туура нерсеге ишениңиз. Акыйкат нерсеге ишениңиз. Же урматтуу мекендешим, Россияда сиз иштеп атасыз, документиңиз туура эмес, бир милиция куалады. Милиция куулаганда эң биринчи не дейсиз? Кудайым жардам бер дейсиз да. Же өтө катуу корктуңуз, Кудайым өзүң жардам бер дейсиз. Ошондой экен, урматтуу мекендешим, коркуу келген учурда эң биринчи ишенич маселеси козголот. Ар бир эле учурда ишенич маселеси. Ошондуктан 100% качан өзүңө ишенесиң, аркаңда туруктуу бир нерсең болсо, ал же байкең болот, же тааныш билишиң болот, же милицияда таанышың бар, же врачта таанышың бар, же сенин байкең бийликте отурат, же бир жерде, жок, кандай байке тааныштарың кой. Аллахка ишен. Бардыгынан бийик Аллах бар. Батыр дегенди бардыгы өлүп кетти, турабы? Узакты тарыхта эмес, мына жакында эле террораны карасак дагы. Күчтүүлөрдүн бардыгы өлүп кетти го. Демек, Аллахтан өткөн эч ким болбойт экен. Аллахка сыйынган адам эч качан адашпайт. Согушта, мисалы үчүн сахабалардын учурунда, ишеничи ушунчалык күчтүү болгондагы бир колуну кесип кетсе, эч нерсе эмес да. Намаз окуп намаз окуп жаткан учурда бутуну кесишкен операция кылып. Ал сезген эмес. Андай сезги оорулар, бир нерселер таасир кылган эмес. Неге Аллахка ишенич ошончолук күчтүү болгон? Намаз отурганда бутун кесишкен. Бир колу кесилип кетсе, кес деп экинчисин тоскон. Неге? Мен шахид болушум керек. Акыреттеги жыргалчылыктар бул өлүмүңдүн алдында эч нерсе эмес дейт. Кайнап аткан казандын алдыга алып келишкен. Досторун казанга ташташкан. Ушул сыяктуу сөөктөрүң башка, иттериң башка болуп калып, азыр күйөсүң казанда десе дагы, бул өлүмүң эч нерсе эмес. Аллах жолунда миңде мындай өлүмдө миңин дагы өлүшкө даярмын. Ал жердеги сыйлыктар, ал жердеги Аллах Тааланын сыйлыктарынын алдында бул өлүм эч нерсе эмес. Ушунчалык дукту, ушунчалык күчтүүлүктү, ушунчалык куручтукту аларга эмне берди? Ишеничи берди, урматтуу мекендешим. Ишеничиңиз Аллахка болсун. Ошондо 100% өзүңүзгө ишенесиз. Бирок, урматтуу мекендешим, биздин коомчулукта чоң ката кемчиликтердин бири, бир иш баштайт, күмө менен баштайт. Алымдар менен кеңешпейт, дин адамдары менен кеңешпейт, өзүнүн чоңдордон сурабайт. Келет дагы качан тупикке кирип калган учурда, бизнеси жүрүшпөй, банкрот болгон учурда, кризис болгондо анан дамылга чыгат. Ушундай маселе болуп калды. Адалбы, арамбы? Ушундай маселе болуп калды. Эмне кылсам болот деп. Качан тупикке кирген учурда, иш башташтан мурда сен сурап көр биринчи. Болобу, болбойбу? Не бул? Бизнесимде адал жокпу, арам жокпу? Адал канча пайыз, арам канча пайыз? Алымдар менен кеңеш биринчи. Бизнес башташыңда, иш башташыңда. Алар дуасын берсин. Урматтуу мекендешим, неге көп адам артист болом дейт? Неге көп жаштарыбыз кары болом, дамла болом, молдо болом, элдин кызматын кылам дебестен артист болом, актер болом деп аракет кылып атат? Себеби жөнөкөй, урматтуу мекендешим. Себеби өтө жөнөкөй. Сиз жолдо кетип атып, артисттер менен сүрөткө түшүп алайын дейсиз да. Молдонучу адам катары көрбөйсүз. Артистти чакырып, сааттап күтөсүз. Тоюңузга келип, бир ырдап берсе фаланча сом бересиз. Молдогочу. Балаңыз көрүп чоңоюп атат ошол нерсени. Тарбия бул. Сүйлөбөгөн тарбия бул. Ошондуктан балаңыз артист болом дейт, актер болом дейт, бузугу бар нерсе болом дейт, бирок кары болом дебейт. Куранга аракет кылбайт. Музыкаларды коюп, ар кимдин ырларын жаттайт. Үйүңүздө колонкаларды коюп алып, бар нерселерди телевизордо ошолорду урдап ырдайт. Ырда бер десең ырда берет. Бирок Куран окуй десеңчи, окуй бер десеңчи.